Сокулук районуна караштуу Жалал айылында интернет клуб ачылган. Анын иштегенине болжолу менен 9 жыл болду. Интернет клубдун ичинде 12 компьютер, теннистик столдук бөлмө жана ар түстүү принтер, фотосалон бөлмөсү бар. Бул интернет клубка айыл тургундары жана ошондой эле коноктор келип, өзүнө керектүү маалыматтарды алышса болот. Жалал айылындагы компьютерный клубдун ээсимин. Компьютерный клуб 2008-жылы ачылган. Үй бүлөлүк бюджетке салым бир гана мал сал же болбосо өкмөткө иштеген зарплатаны карап отурбастан, дагы бир киреше булагы катары ачкам. Экинчиден, биздин айылда ксерокөчүрмө жок, тез сүрөт чыгаруу деген жок, интернетке колдонуу жок, компьютердик кызмат, тейлөө көрсөтүү кызматтары жок болгондуктан, ушул айылга өзүмдүн айылымда ачуу туура көрдүм. Интернет клубка биринчи эми компьютерлар керек, экинчиден, ылдамдыгы жакшы болгон интернет керек, здание керек. Компьютерлук оюндардан тышкары дагы стол тенниси, балдарга ойноп турганга. Ар бир тургундун, жаш бала болобу, кары киши болобу, чөнтөк телефон, фотоаппарат менен жабдыкталган. Ошол фотоаппарат, сотовый аппараттар менен тартылган сүрөттөрдү менден келип, арзан баада кагаз түрүнө чыгарса болот. Жалаң эле айылдын тургундары эмес, көчүп келгендер, коноктор, шаардан келгендер колдонулат менин кызматым менен. Бөлмөлөр деген эми общий зал бар, теннисный зал бар, сүрөт чыгаруучу зал бар, сүрөткө түшүү бар. Интернет клубту реклама деле көп чоң кыла элекмин. Ошо эшигимдин алдында турган эле баннер деп коет, рекламный щит турат, анысы дагы жарым айрылып. Ошол калган. Андан тышкары дагы видеосъемкалар менен алектенем. Мектеп, бала бакчалар, той топур, жалаң эле ошол интернет клуб менен байланып калбастан, ушу видео тартуулар менен да алектенебиз. Өзүбүз монтаждайбыз, өзүбүз жасайбыз, фотошоп, монтаж, баардыгын өзүбүз кылабыз, виньеткаларды чыгарабыз.